Борбордук Азияда жайгашып, жер сууларыбыз алтын дара, алтын жылга, алтын дөбө, алтын казык, алтын төр деп аталган тоолуу өлкөбүз геологиялык мураска бай жана тоо-кен тармагында зор потенциалга ээ. Улуттук экономиканы, энергия өндүрүшүн чыңдоого, элибиздин жашоо сапатын жогорулатууга эбегейсиз зор салым кошуп жаткан Кыргыз геология кызматынын мааракке салтанатына катышып жатканыма абдан кубанычтамын. Анткени геология өлкөнүн экономикалык жана экологиялык өнүгүүсүндө маанилүү ролду ойнойт. Кыргызстандын тоо-кен тармагы бюджет түзүүчү өзөктүү эң ири тармак. Бүгүн биз кыргыз геологиясынын күжүрмөн эмгегин, аракеттерин, жетишкендиктерин дагы бир жолу даңазалап, келечек максаттарыбызды жарыялайбыз. Сиздерди президентибиз Садыр Нургожоевичтин атынан, министрлер кабинетинин атынан 85 жылдык мааракеңиздер менен куттуктайм.